Бул Аракөлдө кен жер. Кочкор районунун борборунан анча алыс эмес жерде биз машина менен 15 мүнөттүн тегерегинде эле келдик. Жол асфальт. Мына ушундай абдан чоң муз бар экен. Бул жерге бир жердеги окуучулар эле эмес, азыр эле мен сүйлөштүм айтып атышат. Түрдүү жактардан келет. Мен жөн эле турам, э мына. Эки колумду чөнтөккө деле салайын мына. Кочкордун шамалы ушул. Мейман дос. Келсең өзү эле ар бир жылдырып ойнотуп коёт. Мына. Жөн эле турам. Оо, Азамат, кандайсың? Атың ким? Абдулла. Абдулла, сен бердиксиң бе? Ооба, ар бир. Ким үйрөттү конькине? Өзүм үйрөнгөм. Арты менен тепкенди дагы. Зуулдайсың. Алды менен, арты менен эми жанагындай чимирилиш эле калыптыр да. Жакшы, канча жаштасың? 9. 9. Билесиңби, сендей жигиттер ушинтип мууздун үстүндө аябай катуу тээп, чимирилип дүйнөдө олимпиадаларга катышат. Көрөсүңбү? Сен ким болгуң келет? Сен да балким ошондой болгуң келеттир. Сонун тебет турбайсың да? Чамагында боксер болгуң келет, а? Боксер болгуң келет. Булакчы болгуң келет. Булакчы. А, бали. Жакшы. Бул муз жөн эле эрмек. А сен жерде арендага бересиңби бир нерсени? Тез жакта чанарым. Чана. Өзүң эле келип бересиңби же? Өзүм эле келип берем. Үйдөгүлөрдөн да бирөө жарым барбы? Папам бар болчу, ал даат кетип калган. Экөөсү сапчубуз да. Анан сен өзүң баштадың, э? Жакшы. Канчадан бересиң? Жарым саатка 100 сом деп. Алдап кетишпейби? Таза кочкорлуктардын темасы да. Унуттум бекен, азыр көрөбүз. А ушинтип эсиңерби чана? Ооба. Кичке ала кесип ушундай эле урчубуз да. Берген эле экөөсү жапшабыз. Кел жапшабыз. Биякты көрсөтөй, э? Так катыра могу киши аз жакты көрсөтөй. Тетиги кичкил кызды көрсөтөй. Э? О, ак топчан келиптир. Кеттик. 1 2 3. Кайра кайра бир жолу. Канчадасың? 10. 10-до? Кайсы айылдасың? Нарын облусунун Кочкор районунун Бугуч айылынан болом. Бугучуданбы? Ооба. Асылбек деген майкеңди танысың? Жок. Так, азыр котур. Биринчи сүйлөшө алалы. Тетиги неме кишиге чейин, э? Камуфляж кишиге чейин. Кайсы? О, камуфляж мына. Военный форма кийип атпай. Э, ошого чейин жарышабыз. 1 2 3. Сөрөк палван. Иман палван. Аа, болбой калыптыр. 1 2 3. Ай, рахмат. Мейли эми эмкиде жеңебиз. Сиз жаңы эле келбедиңиз Бишкекке. Чарчап чалыксаң, курсагың атсаң, үчсөң мына жерде Бозодон баштап чай, дагы эмне бар? Кофе. Кофе барбы? Оо. Пирожки, кашан. Пирожки, кашан. Дагы. Пончик. Пончик. Бүт өзүңөр сап келдиңер. Ооба. Эй, эмне карагалап, эй? Данкин Донатска. Жакшы. Жама, Американыңкындай пончиктер экен, э? Кашан эмне пирожки? Бүт өзүңүздөр сап келдиңиздер. Жакшы, каерден келдиңиздер? Аракөлдөн эле? Аракөлдөн. Сиз туз. Туздан ба? А, жакшы, баракелде. Сиз элге кимдин куймагы деп мактайлы? Кочкордун Аракөл айылынысы деп. Жок, сиз жасадыңыз да Аракөл айылынысы деп. Ким атыңыз? Айнура. Айнура жеңенин куймагы. Сиздикичи? Меники Кашан Элиза. Ай, Элизанын кашаны. Элизаны койгон. Апамдын каптамасын жейсиңер, анан Айнура менен Элиза жеңенин кашан куймагына келесиңер. Өткөрүп атасызбы? Сиз кийгизгиче дептериңизди карап турсак болобу? Болбойт. Бизнес сырыбы? Ооба, ал деген бизнес сыры. Аякта өзүмдүн жазууларымды эч кимге көрсөтпөйм. Негизи эле көрсөткөн болбойт. Туура. Бизнес сырын көрсөткөн болбойт. Туура. Канча коньки бердиңиз эртең менентен бери? Где-то бир 15-20 жакындап калды. Опали. Жакшы. Сиз ак учуктан келдим дедиңиз, э? Ооба, эркин айылыбыз, э? Ак учук эркин. Ушун менен тиргилик кылса болобу кышында? Ошон үчүн чыгып атабыз да мына. Размер 39, э? Жолу лайки.
Bana iyice de tevet kenaz. Çak tevesiz mi? Çok. İçine. İçine, içine. Aa, tamam, emir önünü tas be. Emir önünü tam. Aa, sonun sonun. Bir dakika tayan olasınız de. Evet, tayan olasınız. Siz kaç sıcaktan geldiniz? Şardan geldim. Bişkek'ten de. Atayın kankide oynayıp geldiniz bir yer. Atayın üstü oynayıp geldim de. Tuğançılap be. Tuğançılap geldiniz be. Tuğançılap geldim yok. Aa, cöngel be bir yaktan he Mustayip. Jakşı. Jakşı müştü kaydı. Vallaha jakşı esal. Jakva tabi sizge? Jakva da jak. Kimden geldiniz? Yüle üstüne, semya üstüne, tuğan tuşkan üstüne geldim. Әліктен ұтас? Бұйыл 6-ші жыл болды. 6-ші. Қанты ашылып қалды ле? Андан 6 жыл мұндан мұрда діле тоңчу да бұйыр? Тоңчу, бала кестіле үші жерде, чана тәуіле үші. Азыр келдер қанды өйін осы кезе ойып жаңай қомыста. Ан, үші 6 жыл мұрда дағыр балдар үші реклама қой өрген екен. Жөніле кел, қанкі тәуіле. Туристерді алып келіп. Анан қой, ерден туристерменен кішіне іштесек болады кенде, анан ақырындан санап, ана жазап алып келі баштадық. Турист келе баштады ба? Емен. Турист дегенде жалаңыне четел көліктеріміз? Четел көліктеріміз, қырғыздар келші, анан индус пакистандар келші, бішкекте оқып жүрген медиктер бар мәсіп, ұшылар көп келші. Мұна ұшыл бұл, атазбар, шаналар, бұл қанкелер. Өтілі мектептің отырғыштар ба? Көп ашындай. Шыл мауреки жапыс жасалғандар алғашқы жасаған шаналарым. Анан кейін елдер талап қыла бастады мындай бийігірек удобный отырғанға деп. Анан мындай бийігіректерін жасап шықтыңыз қолға су арқылы. Дәл өзім мен іштеткендерім бітер өзім онан көймен шыққандар. Қандайсыз? Атыңыз кім? Дамис. Рамис? Дамис. Дамис. Жақсы. Анандай болған? Шиші бар екен. Сіз ерге чана, лыжалар, конькілерді бересіз бі жәр? Ааа. Өзіңіз да тәйіп жүрес елгенше? Ааа, ел келгенше. Бұл әмәді? Реклама қылауыз. Реклама да. Елді көргөзіп тәйіп, реклама қылып, мұна жазап келі олғамыз. Елдерге бересіз реклама қылып. Ошалым, елдерге ес алып келгенге жараша, біз тағы артынан ес алдыр осыларға бері отағыз. Өзің Келген кишиге қолдан келсе жаңағы удобство түзгүн элде аракет кылабыз. Конькилерди сатып алып сиңер канчадан бересиңер? Муну азыр 1 саатка 200 сомдон берип атабыз. Чаначы. Чана деле ошондой. Ошондой эле. Канча үй бүлө келип ушундай ижарага берет эми могу шаймандарды? Бул жерде 20 тегерегинде 20 болуп калат го 20. 20 э? 20 үй бүлө болуп калат ошолор келип ушундай ижара кылабыз. Э, тетиги жерде. Бирден биздин жакшы жери бир жерден спиртной сатканга запрет койгонбуз. Сатылбайт. Жакшы турбайбы? Бул жер спортной да, спиртной эмес. Анан келгендер болду мен сатам деп көтөрүп алды. Анан саттырбай чыгарып жатты. Туура кылсыңар. Себеп дегенде бул үстүнөн мас болгон кишиге коопту да, соо киши араң мас деп. Кооп демекчи эми бул муздун үстүндө жыгылат дегенде адамдар жаракат алышы мүмкүн. Кандай карайсыңар коопсуздук жагын? Коопсуздук жагында эле биз эми көзөмөлгө алабыз, карайбыз. Андай мындай тияганан биянан кылып мындай эме кылып сак болуп карап турабыз. Мындай балага кара эметип кетпесин, жээге сууланып турбай түшүп кетпесин деп мындай сак болуп карап турабыз. Бири бирибизди көзөмөлгө алып эле. Кардарга эскертебиз, жээгине барба, сууга түшүп кетесиз. Мага эскерткен жоксуңарбы? Тияган ойноп эле. Эми сиз эстигиш турбайсыз. Сиз эми мындай көрүп турасыз да. Эми майда балдар эми токтоно албай чана менен барып кирип кетет деп жээк деп сак болуп турабыз да. Мына сиздер деле мындай карап билесиздер басып барат. Бирөөлөр бир жерин кокустатып алса, эмне кыласыңар? Жардам беребиз да. Каяка медпункт барбы бул жерде? Аа, медпункт бар. Кайрда? Айылдын ичинде. Айылга алып барасыңар, э? Чын эле
ушул жер үйлөнүп бакканга жарайбы? Жарайт. Кудайга шүгүр. Шүгүр. Шүгүрчүлүк кылабыз. Шүгүрчүлүк кылабыз. Баарыбыз кыш жердегилердин баарыбыз каласо боюу иштеп аткандардын баары Кудайга шүгүр жетет. Жакшы. Сиз үчөбүз сүйлөшкөнчө мына элдер дагы көбөйө баштады. Ал келет. Эң көп келгенде канча келет? 1000 киши келеби бирге? 1000ден өтөт. Мына ошентип биз ары бери басып, ар жак бер жак менен сүйлөшкөнчө жерге эл дагы толуп калды. Мени аябай кубандырганы бул жерге бала бакырасын, неберлерин алып келгени өзгөчө. Карасаңар тетигиндеги кичинекей кичинекей балдардын келип ойноп атканы болду. Буюрса мына ушул балдар конькини сызгылтып тээп калса ушулардан чыгат. Булардан чыкпаса дагы буларды көрүп өскөн кичинекей муундан Камила Валиева, Элизабет Турсунбаева сыяктуу дүйнөнүн чемпиондору, олимпиаданын чемпиондору чыгат буюрса. Ошол сиздер дагы бул жака келиңиздер, эс алыңыздар, өзүңүздөрдү жыргатыңыздар, кочкорлуктарды байытыңыздар. Бүгүн ушундай бир сонун контент даярдадык достор. Позитив. Хейтерлерге шылтоо жок, ал үчүн кечирип койгула мени хейтерлерим. Биздин каналга жазылгыла. Биз болсо иликтөөлөрдү чыгарабыз. Арасына ушундай кызыктуу эл турмушунан алынган сонун позитивдүү видеолорду дагы коштурабыз сөзсүз. Чукуй эле бербестен өзүңөр айтпакчы. Биздин каналга жазылгыла, элге тараткыла. Мол чоң муз майданы дагы бир жолу айтайын. Кочкордун Аракөл деген жеринде. Кочкорго Бишкектен 3 саатта келесиңер, Кочкордун борборунан бул жерге 15 мүнөттө келесиңер. Демек келгиле жыргагыла. Биз болсо кайрадан силер менен көрүшкөнчө коч дейбиз.